Дагы бир ири асфальт бетон заводу пайда болду. Ал Баткен шаарындагы өнөр жай зонасында жайгашты. Ишкананын курулушуна 65 миллион сом жумшалып, анда 30 жаңы жумуш орун түзүлдү. Бизде азыр бул дробилкадан үч фракция сырье чыгат: щебень, средний щебень, ацет. Бул мына көрүп турганыңыздардай даяр материал. Ушул материал менен биз мына заводдон битум аралаштырып, асфальт чыгарабыз. Бүгүнкү күндө жергиликтүү элдер өзүлөрү иштеп атат. Ошондой эле бул суткасына 1000 тонна асфальт чыгарат. Бул биздин шаарыбыздын эмес, облустун, райондун тармагына да өтө чоң салым кошот. Завод заманбап технология менен жабдылып, өндүрүш толугу менен автоматташтырылган. Адистер техникаларды компьютер менен башкарат. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде физикалык күчтүн кереги жок. Бир эле запускты бассаң, бүт баары иштейт. Бул жерде бир эле учурда таш майдаланып, шагыл даярдалат. Андан соң пайда болгон сырье иштетилип, асфальт өндүрүлөт. Бул жактан погрузчик бизге щебень, ацет салып берет. Ошол менен ленточный конвейер менен келип, үстүнө чыгып, печкадан ысып, где-то 45 секундта бир замес асфальт түшөт. В среднем 20-25 минутта бир машина толук даяр болуп чыгып кетет. Бир машина асфальтыбыз где-то 200 квадратка чейин жетет. Ишкананын күчү менен Баткен шаарынын эле эмес, облустун аймагындагы жолдорду оңдоо, асфальт төшөө иштери ыкчамдайт. Буюрса, бул жерде бир ай, 2 айдан кийин уже брусчатка, лоток, бордюр, столба, ошого окшогон ЖБ изделия чыгып баштайт.